Сырттан көрүнүшү мынакей, сырттан көрүнүшү. Ал эми ичи болсо, мына байкем, ушул байкемдин үйү болот. Мына кызы мына комнатада түшкөн, телевизордун алдындачы. Мына үйдүн ичи ушундай болуп бүткөн болчу, бүт дебире болуп бүткөн болчу. Бул үйдө менин бир тууган байкем жашаган. Ал азыр 2006 бул участокду алганбыз, анан 2007 фундамент куюлуп, 2008 салынып баштаган. Ошо менин байкем качан мектепти бүткөн болсо, ошондон бери участок алып, үй салып жүрөт да. Россияда ошол убактан бери жүрөт, келе элек дагы делечи. Ичтерин бүт бүтүргөн, ремонту евро болуп, бүт баардыгы бүткөн. Диван, холодильник, бүт баарларын, баардыгын тоноп, анан кийин күйгүзүптүр да. Эч нерсеси калган эмес. Жашап жүргөн бул үйдөчү, жашап, бала чакасын алып, үч төрт баласы бар, төрт баласын алып кетип жашап жүргөн. Үй бүткөн эле. Эми азыр биз тополоң токтогондон кийин келдик экөөбүз. Чекеден карап келип, эх деп келсек, мына менин укам үйүм ушинтип күйүп кетиптир. Биз өз кулунда жашайбыз. Бияка бөлүнүп чыккан болчу да, жашы көп. Негизи бул айылда бүт эле жаштар жашайт, бөлүнүп чыккандарчы. Айнектен көрсөк, мыналар ичи килем, баардыгы евро болуп бүткөн эле. Телевизору, холодильниги, даже мына креслолорго чейин бар эле, алып кетиптир тоноп. Тоногондо анан ушинтип атып, сындырып күйгүзгөн да. Баардыгын тоноп кеткен да. Ичинде бүт эле. Мына тандырын алып койгон, мына карасаңар, тандыры калган да. Весь бомбить кылып бузуп кетиптир да. Эми неужели ушул орозо айында ушундай кылабы? Орозодо мындай болбош керек эле, туура эмес. Мына жактарын карагыла, в общем, үйдө эчтекесин калтырган эмес, бир немеси кылган эмес да. Карагыла, үйдүн ичинде эчтекеси калмаптыр. Мына жакта дагы үйдө болбосо, килемдерди асып, баардык эле. Кыргызда, бизде бир неме барбы, үйлөнгөндөн кийин ушу тоноп алып кеткен да. Вообще бир мыгын хам калтырган эмес. Бомбить эткенде о жогору жакта неменин боюнда туруп, вода забордун алдында карасак, үйлөр чекеден эле күйүп атат да. Бирок келе албадык. Солдаттар бизден 50 метр алда турат эле. Просто буяка келишке убакыт жок да. Ушул ок жамгырдай келип туруп неме кылып жатты. Караса, вообще өздөрү чыгып келген экен да. Чыгып келип эле каалаган үйдү эме кылып туруп, могу мына жерде көрүнүп турат, мынандай бир тажиктин үйү турат. Вообще бир жерге эме кылган эмес. Ошолорду эми болсо тарткыла. Мен эми жеке оюм да. Эми мен бирөөдү сүйлөшүп, мына орозо айында болбойт. Неужели ошону эме кылбаганда, келип туруп эле мына жерде кыргыздардын үйүнө эме кылып кетет. Мен таң калып жатам. Ушул максаттан дагы ушу бирөөгө аралашканмын деп коюп жатам. Идеальный менин жеке оюм да. Болбосо ошол үйдү атса болмок, күйгүзсө болмок. Мына көрсөткүн эле, вообще эчтеке кылган эмес. Даже ошонун астында склад турат, такта, жыгач мыгга чейин турат. Дарбазасы эми даже ачылган эмес. Таң каларлык да. Бул кандай неме, билбедим эми. Эми ушул ущербтерди мамлекет төлөп берсе жакшы болот. Канча бүт баягы Максатта канча үй болсо, Максат айылында бүт баардык үйлөрдү тоноптур, ичиндегилердичи. Эми ол укамды айтсам, эмеде балдар ушул онду бүткөндөн бери Москвада иштеп жүрөт. Мындай түшүнүш керек да. Бул кандай неме болот, билбейм.